Реанимацияда жатат, деп билдирди Борбордук госпиталда. Бир туугандар, бүгүн мына өтө суук кабарлардын дагы бири: ажекебиз Чубак ажынын каза болгонун азыр уктук. Берет жер жоготсок, келечекке кантип жооп беребиз? Бул ыйлай турган суроо да. Мен өзүм араң араң кармап олтурам, биз кантип жооп беребиз ушул маселелердин баардыгына деп. Анан бирок көңүл жубата турган бир эле маселе бар: ошол карызды биз ыраазы болуп алдыкпы же жокпу деген маселе. Жеке мен өзүм, Чубак ажы кыяматка барганда Кудай Таалам Кытайдан «Сенин, Чубак ажы, 600 доллар карызың бар экен» деп айтса, мен айтат элем: мен ага макулдук берген эмесмин, мен берген эмесмин. Мен парламент ошол депутат келгенге мен добуш дагы берген эмесмин, мен добушумду саткан эмесмин 1000 сомго, мен жерди чыл кылып шайлаган эмесмин. Ошого бар, ошолордон сурап ал, ошолордон деп, ошолорго мен артып таштайм. Анткени мен ошого макулдук берген эмесмин, мен коррупцияга жол берген эмесмин, мен ага кошулган эмесмин деп мен айта алам. Ошол көңүл. Ошондой эле биздин жарандар дагы ошондой эле. Ошентсе болот, анткени булардын макулдугу жок. Бирок кээ бир жарандар жанагы шайлоо болгондо туура эмес шайлоо кылып, жердешчиликке карап, тууганчылыкка карап, тыйын алып шайлап, мындай бир акыйкат иштей турган адамда эмес, балким өң таанышчылыкка салып сатып берген добуштары болсо, а булар кыяматта жооп беришет, анткени булар ошого макул болушкан.